жаш балдарыбыз, урматтуу ата-энелер. Мына бүгүн биз дагы бир жолу ушундай жакшынакай имарат ачып отурабыз. Биз ар дайым имараттарыбызды ушул иштей турган, жашай турган имараттарды ачабыз. А бүгүн андан дагы сонун, андан дагы сүйүктүү, андан дагы кубанычтуу имарат ачып атабыз. Бул биздин балдарыбыздын тарбиялануучу жери. Биздин ушу келечек муунубуздун, эртеңки келечегибиздин тарбиялануучу жери. Кээ бирлерибиз айтабыз, бул жерде ошол балдар тарбия алат, бир үй бүлө, эки үй бүлө, 10-100 үй бүлөнүн гана балдары тарбияланат деп. Жок, бул балдар биздин келечегибиз. Буюрса ушул балдарыбыз эртең мамлекетибизди башкарышат, элибизди башкарат, элибиздин, мамлекетибиздин коопсуздугун, тынчтыгын сактайт, элибизге, мамлекетибизге чоң кызмат кылат. Ошондуктан биз азыр ушул балдарыбызга кам көрүшүбүз керек. Балдарыбыздын ушул жашоосуна, тарбиялануусуна, окуусуна, келечегине кам көрүшүбүз керек. Ошонун ниетинде ушул жакшы имарат салынып отурат. Имаратты салып бергендерге дагы, мына Улан Бердибаевич ушул жерде, сизге дагы чоң рахмат. Мына биздин суранычыбызды жерге таштабастан, мамлекетибиз үчүн керек болсо мен жардам берем дедиңиз эле, мына жардам бергениңиз анык болуп, бизге салып берип отурасыз.